Максат айылынын жергиликтүү тургундары мөмө жемиш сатуу үчүн чек арага жакын жайгашкан базарга келишкен. Бирок 2 күндөн бери тажик чек арачылар соодагерлерди кууп чыгуу аракетин көрүшүп, 4-июнь күнү зомбулук көрсөтүшкөн. Ал эле эмес курал такап айыл башчысын да токмоктошкон. Ошол жерде дагы пограндары элдери көбөйүп келип, бизге дагы күч көрсөттү. Күч көрсөтүп, балдарыбыз коркуп, айыл башчыбызды дагы баягы челектер менен уруп, аялдары булкулап, анан биз өзүбүздүн чек ара постого мына иттеги коргоп турган солдаттарыбызды чакырдык. Чакырып эмне кылсак, олар келип мылтыктардын аркасы менен айыл башчыны урду, аялдарды булкулады. Ошентип бизге каттык неме кылды. Чек ара макамы бар Максат айылында эч кандай жеңилдиктер жок. Жергиликтүүлөр жумушсуздуктун айынан дыйканчылыктан тапкан түшүмүн тажик тарапка сатуу менен тиричилик өткөрүшөт. Анда да кошуна чек арачылар ар бир соодагерден 20 сомонеге чейин акча алышат экен. Ар киргенде тажик тараптан 15-20 сомондон алып, элдерибиз бүгүнкү күндө тажагандыктан өзүбүздүн территорияга сессияга сунуштап базар ачууну өзүбүздүн жерибизге оптовый базар ачабыз деп 2 күндөн бери базарды жүргүзгөнбүз. Бирок тажик тараптын жарандары дагы бул эмеге макул болгон. Bir күн 3 күнү товарларыбызды алып чыгып, мөбө жемишти алып чыгып саткан учурда алардын чек арачылары келип күч колдонуп эме болду. Лейлек районундагы чек аранын такталбаганы жергиликтүү тургундарга кооптуулук жаратууда. Мындай окуялар буга чейин да болуп келгенин. Чек ара такталбаса дагы да кайталанаарын чек арага жакын жайгашкан тургундар айтып келишет. Мындан улам делимитация, демаркация иштерин тездетүү керек дешет. Эң негизгisi эле биздин көйгөй мына тажик эли менен ушул коңшулар менен жашаш өтө кыйынчылык туудурат да. Бул тез эле кайталанып турчу адатка айланып калды. Мына чек ара посттор бар, нары жактар. Бүгүн кечеги көрүнүш болуп калды. Кээ бир десең дагы бир жумадан кийин дагы эле ушул көрүнүш. Бул жерде болсо экинчи башка бир жерде. Границаны оңдош керек. Биздин өзүбүздүн жерибиз да. 4-июндагы болгон окуяда эки тараптын чек арачылары бири-бирине курал кезеп асманга ок атылган. Натыйжада Кыргызстандын аймагына мыйзамсыз өтүп келди деп эсептелген 3 тажикстандык чек арачы курал жарагы менен кармалып абал жөнгө салынган. Учурда эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат дейт район акими. Кечеги кичине пикиркешпөөчүлүктөн кийин кырдаал жөнгө салынды. Кырдаал тынч, бардыгы көзөмөлдө. Укук коргоо органдары, күч түзүмдөрү өзүнүн кызматтык милдетин аткарып атышат. Калктын арасында эч кандай нараазычылык жаралуу же болбосо түшүнбөстүк деген жок. Турмуш кадимкидей өз нукунда кетип атат. Белгилүү болгондой, кармалган тажик чек арачылары эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында ошол эле күнү бошотулган. Ал эми жергиликтүүлөр атылган октон жаш балдар коркуп калышканын, ага кошо эле тургундар арасында кооптонуу күч алганын айтышууда. Айзирек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен.